Мобу караванын астында бир жолборс турчу эле го, жолборс беле, дракон беле, еще бияка чыгып кеткен болчу эле. Будет эч кандай шарт жоктугунан бул бир эки кабат болуп. Анан мобу карасаңар, мобу эмне деген шылдык? Вообще ужасно смотрится, центр города. 8 мартка карата жанында ярмарка гүлдөр го, тренировка тозураак кылып жасап албай дейм да. Парковка жок болсо өлөлү деген болду. Болбосо мобу Бишкек парктын подземный паркинг былай кирсе болот, бирок ал жак саатына ал канча, 80 сом, 70 сом ушундай. Жол белги Вторым рядом стоит там Соната. Аялдамалардан. Бул эмне себептен мындай? Себеп дегенде, таксилерге шарт түзүлгөн эмес. Өткөн өлкөлөрдө таксилер келип, клиенттердин карларына түшүрүп же алып кеткенге атайын бир заезд рейстер бар да, а бизде андай каралбайт, эртең эле салып коет. Анан болду, проблема көйгөйгө баары бир болуп калат да. Шарт деген жок, эч кандай шарт түзүшпөйт.